Менен Beautiful Star'дын Касымов Айбектики, Абдыкул жылкы чарбасы, Маматкулов Бакытбек саяпкери, Бакытбек өзү салдырат, Кемин району, Жаңы Жол айылы. Жетинчи номерде Байтору, Тураров Абдышүкүрдүкү, Исмаилов Азамат салдырат, саяпкери дагы Ысык Көл Кашак. Омин, жөнөдүңөр. 19 баш кунан жорго, эки айланма. Калыстар, жакшылап карагыла. Ал эми сегизинчи номерде Аргун, бул Айкашкадан Жаналиев Сабиттики, саяпкер өзү, Жанушка салдырат, Ак Суу району. Тогузунчу Кенч, Рейна Кенч жылкы заводунуку, Кутчу командасы даярдаган, Аламанов Сыймыктын командасы даярдаган, таптаган, Ак Суу району, Тепке айылы. 10-унчу номерде Падышах, бул Гамбитсинден Шадыбеков Алтынбектики, муну дагы Кутчу командасы даярдаган, Медеров Ынтымак салдырып баратат, Талас облусу. 11-инчи номерде Виолетта, Салихов Элдардыкы, Артем саяпкери, өзү салдырып баратат. 12-нчи номерде Босторгой, бул Айтулуу Бороондон, энеси Көпөлөк, Элдияр жылкы заводунуку, Замир Мукашевдики, Урматбек уулу Элдияр таптаган, Ыраатбек Урматбеков салдырып баратат, Тоң району, Бөкөнбаев. Мына тай жоргодон биринчи орунду ээледи Элдияр жылкы заводу. Ал эми 13-үнчү номерде Найза, Байзаков Ауылбектики, саяпкери Чубак Жайлообеков, эмгек сиңирген саяпкер, Улан уулу Замир салдырып баратат, Кочкор району. 14-үнчү номерде Хантору, атасы Ак Жолтой, энеси Прогулка, Курманов Максаттыкы, саяпкер өзү, Камчы салдырып баратат, Ак Суу району, Кереге Таш айылы. Ал эми 15-инчи номерде Карахан, бул Жакишев жылкы заводунуку дейт, Арген, Луговой Максим саяпкери, Шерматов Бакыт салдырып баратат, Ак Суу, Акчий. 16-нчы номерде Пампери, Эсенгелдиев Нарымбектики, Акматов Өмүрбек даярдаган, Өмүрбек уулу Ардак салдырат, Ысык Көл, Оттук айылы. 17-нчи номерде Полкан, бул Айтулуу Барондун урпагы, Пальмира энеси, Боржекеев Өмүрбектики, Акматов Өмүрбек даярдаган, Адилетов Даниэль салдырып баратат, Сокулук, Төш Булак, Чүйдөн келиптир. 18-нчи номерде Геркулес, Адахандан Максат ээси, Бакыт саяпкери, Эмирхан салдырат, Жалал Абад облусу. Жана 19-унчу номерде кунан жорго Риторика, бул Плинийден Турдуев Турсундуку, Турдуев Бактияр саяпкери, өзү салдырып баратат, Жети Өгүз, Кызыл Суу. Ал эми кунан жоргонун ат жабуусун Абдыкул ата жылкы чарбасынын ээси, ат ээси, мына кыскаралык болобу, жорго болобу, салым кошкон Айбек Касымов демөөрчүлүк кылып колдоп бериптир. Ал эми мына экинчи айлампаны көздөй азыр кунан жорголор, эки айлампа, экинчи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Чечүүчү экинчи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Алдыда кетип бараткан төрт, эми калыстар айткандай, андан кийинки үчпү же бешпи? Төртүнчү номердеги Банзай, Казакстандын жоргосу, алдыңкы сапты баштап жөнөдү. Максат Арбаев баратат. Эми калыстардын чечиминен кийин гана айтылат. Байгелери, чечүүчү айлампага кеттиңер. Кунан жоргонун байгелери 11 800 сом үчүнчү орунга, экинчи орунга 20 000 сом, үчүнчү орун, биринчи орунга 35 000 сом. Шертілсе. Баракелде. Эми кунан жорголор азыр чечүүчү айлампада кетип баратат. Байгелерин тапшырууга Камбар ата ассоциациясынын алдындагы Жети Өгүз райондук ат сүйүүчүлөр коомунун жетекчиси Улан Уракеев мырза, мына ушул кунан жорголордун байгесин тапшырууга даяр болуңуз. Үч байге. Алыстар, жакшылап карагыла. Эми дайыма тактап туруп, анан аныктап туруп айталы. Бул жерде мына карап атасыңар, бүт аттуу баштуу алыстын баары карап атат. Алыстар, силердин гана чечимиңерден кийин, силер айткандайын айтам, билесиңер, э? Жакшылап карагыла. Жер жазы болған Улада қоныс, жер жазы болған. 3, 1, 4, 9. Менин мекеним сен, Кыргызстан. Эми, алыстар, аныктап, тактап, талашы жок. Үчүнчү номер, биринчи номер, төртүнчү номер, тогузунчу номер кирди. Үч байге. Мен байгелер тууралуу айттым. Мына байге тапшырчу Жети Өгүз райондук ат сүйүүчүлөр коому төрагасы Улан Уракеев. Биринчи, үчүнчү номер.